Достор, дагы бүгүн бир жаңы платформа старт алыптыр, буга да кирүүнү чечтим. Бул жерге имейл, бул жерге пароль жазабыз, бул жерге тийбейсиздер, анан sign up ты басабыз. Кирип алгандан кийин бизге ушундай окно ачылат экен. Биз приравнивать этели. Өзүңүздөр көргөндөй, 0 доллар турат, бизде VIP нолдобуз. Азыр VIPти кирип карайлы. VIP 1 тарифи 11 доллар экен, күнүнө 3 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Бул эч кандай бонус бербейт экен, ошон үчүн азыр акча салабыз. Бул жерден копировать этип, Binanceга барып акчаны салайын. Достор, биз акчаны салып алдык. Азыр обновить этели. Мынакей, 11 доллар бизге түшүп келиптир. Бизге VIP 1 тарифи ачылды. Азыр кирип задание аткарам. Бул жерди басам. Заданияны аткардым. Эми withdraw ты басам. Азыр ушул акчаны чыгарабыз. 187 доллар 98 цент турат азыр акча. Достор, биздин баланста 187 доллар 98 цент турат. Бул жерден получить этип адрести алабыз, анан бул жерге адрести коебуз, бул жерге паролду жазабыз, анан confirm ду басабыз. Бул жерде мынакей акчаң чыкты дейт, успешно. Азыр эми бул жака кирип, бул жерде басалы. Мына, достор, 14төн 14 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент чыгардык. Жана өзүңүздөр көрбөсүздөр, 187 доллар 98 цент бар болчу. Бир обновить этебиз, мынакей, 191 доллар 58 цент болуп калды. Биздин балансыбызга 14төн 14 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент, 320 сом келип түштү. Ушул сайттан чыгардык, достор. Эми VIPтер боюнча мен жана VIP 1 тарифин гана карагам. VIP 1 тарифин 11 долларга сатып алып, 3 доллар 60 цент чыгарып алдык. Андан кийинки VIP 2 тарифи 88 доллар экен, күнүнө 33 доллар, айына 2970 доллар иштейт экенбиз. VIP 3 388 доллар экен, 168 доллар күнүгө иштейт экенбиз, айына 15 120 доллар иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 880 доллар экен, күнүнө 388 доллар иштейт экенбиз. VIP 5 тарифи 2000 доллар экен, күнүнө 890 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтер да бар экен, VIP 9га чейин. Кирип маалымат алсаңыздар болот. Биз бул сайтка 11 доллар салдык, эч кандай бонус берген жок. Бүгүн эле 3 доллар 60 центин чыгарып алдык. Ушундай, достор, VIPтер боюнча түшкөн пайдалар боюнча маалымат бердим. Риск бар, достор, риск кылам дегендер акча салсаңыздар болот. Риск кылам, 18 жашка чыккам, өзүм чечем дегендерчи, мен эч кимди мажбурлабайм. Мен өзүм иштеп аткан сайттарды гана чыгарып коюп жатам. Акча салуу, салбоо бул өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Анан кошумча реферальный система аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, ал адам келсе, сиздерге 3 ровенден акча түшөт. Ошондо биринчи ровен бул сиздердин ссылкаңыздар менен катталган адам, и ал адам адам каттаса, андан дагы түшөт. И ал адам дагы адам каттаса, үчүнчү адамдан дагы сиздерге акча түшөт. Биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат рефералдан. Анан бул жерден админи менен байланышып маалымат алсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор, акча салып иштейбиз, риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол өзүм иштеп жаткан үчүн гана мен видео кылып чыгарып атам. Иштөө, иштөбөө өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Тынч болуңуздар.